Ал эми бул баягы Азиз Батукаев боюнча камалбады эле. Андан кийин кой таш окуясы боюнча да кылмыш иши бар экен. Анан мен муну оюмду айткам, анан өзүңүздөр билесиздер. Колдон келсе үй камагына чыгарып койсо, анан ошол жерден сотко барып, сотто күнөөлүү болсо, башка иштер боюнча анан ошол жерден акталып чыкса деген оюмду айткам, бирок соттор, прокурорлор ошону күнөөлөп аткандарды мен мисалы мындай кылсам, тигиндей кыл деп айта албайт экен да. Эгерде менин колумда болсо, менин толук укугум боло турган болсо, эртең үй камагына чыгарып коет элем мен. Бирок эми азыр андай кылып үй камагына чыгар деп мен сотторго же прокурорлорго тапшырма берип ушундай кыла турган болсом, дагы айтып чыгасыңар да, жазып чыгасыңар да, мына диктатура кылып атат, бийликти узурпация кылып алды деп эчтеке боло элек да жазып чыктыңыздар айрымдарыңыздар, анан дагы ошондой болуп кетпесин деп эле мен баягы сактанып турам да. Аныңызга кошулам, бирок деген мен